Жогорку Кеңеште мындай штрафтан башка нерсе, адамдарга, карапайым элге пайдалуу нерсе жазып же айтып чыкпайсыздарбы? Только эле страховка, штраф. Мынакей, азыр түгөндү. Страховка, штраф. Дагы эмне? Кийинки жылдан дейт, 1 сом кошулат ар бир литрге дейт, бензинге дейт. Эми биз айтсак деле, баары өзүңөр билгениңерди кыласыңар, бирок айтып коюшубуз парыз. Үйдө мал сойсо, штраф дейт. Дагы эмне? Камерага тартса, штраф, комментарий жазса, штраф дейт. Кыргызстан эмес эле штрафстан болуп кетти го. Анан биз жанагы адамдар, азыр комментарийлер карасаңыздар, булардын срок годности качан бүтөт, кийинкиде шайлабай эле коелу дейт. Бизде каныбызда бар, баары шайлай беребиз. Тууганчылык өтө күчтүү бизде, тууганчылык, тааныш билиш, акчанын эмеси күчтүү да бизде. Анан ошону айтам да, 2027-жылы дейт, жайлоолорго асфальт курулат дейт. Ош шаарында 10%, билбейм эми, 20%, 30% жакшы болушу мүмкүн, калган жактары асфальт боло элек. Калерин көчө жатат оодарылган боюнча, нарак Мамыров көчө жатат, Кокон Биби мыяк, машина базар жак, ал жактар жатат. Биринчи биякты, ушу шаарды, айылды туруп турайлы, айыл менен жайлоону, шаарды биринчи жакшылабаш керек болот да. Кечээ коңшу мамлекетке барып келдим, Өзбекстанга, Ферганага. Ферганада төрт полоса жол, көп жерлери төрт полоса, 90% жолу. Махалланын иштери асфальт, шаардын домдорунун аралары асфальт да. Ошолор айтса болот да, жайлоого асфальт кылабыз депчи. Анан биз биякта кыйратпай туруп эле анан жайлоого өтүп кеттик го. Акырын четтен баштап кылсак, жакшы болот. Анан эл өкүлдөрү мындай элге пайдалуу нерселерди айткылачы. Уже алды давление боло баштады окшойт. Интернет ачсаң эле штраф, штраф, штраф. Элдин чөнтөгүнө кол салмай болуп кетти го жалаң эле. Сонун жаңылык! Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду, анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат, жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү, 2. Телефон номерибиз: 8 925 103 22 55. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы: сиздин ден соолугуңуз — биздин камкордук.